Сиз электрондук Эл мектеп күндөлүгүнүн логинин жана сынамак сыр сөзүн алдыңыз. Эми эмне кылыш керек? App Store же Google Play аркылуу Эл мектеп тиркемесин жүктөп алышыңыз керек. Мындан ары сиз катталган телефон номериңизди, башкача айтканда, логиниңизди жана сынамак сыр сөзүңүздү киргизиңиз. Андан кийин сиз жеке жаңы сыр сөзүңүздү орнотушуңуз керек. Көңүл буруңуз: сыр сөзүңүз 8 белгиден кем эмес, латын тамгаларынан туруусу зарыл жана жок дегенде бир баш тамга жана бир санды камтуусу тийиш. Болгону ушу, пайдаланып баштай берсеңиз болот. Эсиңизге тутуңуз: ар бир ата эне өз өзүнчө логин жана сыр сөзү менен кирүүсү зарыл. Энеси өзүнчө, атасы өзүнчө. Окуучу да өзүнүн жеке логини жана сыр сөзү менен кирет. Эгер сиз сыр сөзүңүздү унутуп калсаңыз, аны «Сыр сөзүңүздү унуттуңузбу» баскычы аркылуу калыбына келтире аласыз. Система сиз катталган телефон номериңизди көрсөтүүнү сунуш кылат. Андан кийин сизге сыр сөзүңүздү өзгөртүү үчүн коду менен СМС билдирүү жөнөтөт. Сиз кодду киргизип, ырастоо баскычын басышыңыз керек. Суроолоруңуз пайда болдубу? 8181 телефон номуруна чалууңузду чыдамсыздык менен күтөбүз. Эл мектеп электрондук күндөлүгү.